Шермухаммед майке, биз дайыма мынтебиз да: аялдар мындай болуш керек, аялдар мындай болуш керек, аялдар мындай болуш керек. А эркек кандай болуш керек? Жалаң гана бизден издейсиздер да күнөөнү. Ошон үчүн мындай коомдогу эркектер мындай болобу деп мен ойлоп калдым. Көбүнчө ушу мырзалар менен иштешишиңер керек экен, байкелер. Сиз Аялдар окуп окуп эле үйүнө барып эчтеке түшүндүрө албайт да. Жок, мен сиз түшүнгөндүн тескерисин түшүнөм да. Туура айтасыз, бизде көпчүлүк учурда аял мындай болуш керек, аял тигиндей болуш керек деп ушул аялдарга, кыздарга көбүрөөк басым жасалат, эркектерге бир кандайдыр бир деңгээлде азыраак басым жасалат. Муну биз моюндайбыз да, моюнга алабыз. Эмнеге? Менин мындай адамдардын, ошол темада сүйлөгөн адамдардын мындай көз сүйлөгөндүгүнө мындай көз чаптырып, акыл калчап көргөнүмдө бир маселе бар да: эркектер бул кулагы менен угат экен дагы, бул кулагы менен чыгарып салат да. Анан үйгө барып ал баласына айтпайт, кызына айтпайт да, аялына деле айтпайт. Эмне болду десе, бүгүн жакшы семинар өттү, паланча деген. Жакшы Тамак берчи деби? Семинар өтүп кетти, сонун болду, тамагыңды алып келчи, чайыңды алып келчи дейт да. Анан бул кулагынан кирип эле, бул жагынан чыгып кетет да. Биздин коомдо эгерде аялдар түзүлсө, аялдар оңолсо, анда эркектер оңолот деп мен буга кепилдик берем да. Анткени баягы аялдын табияты ушундай экен: аялдар бул кулагы менен да угат экен, анан бул кулагы менен да угат экен да. Анан үйгө барып, анан бул жакта чыгарат экен. Үйгө барып мындай болуш керек, тигиндей болуш керек экен, балдарга дагы тарбияны ушинтип берет экен. Эне балага, үй бүлөнү тарбиялаган эне экен. Ошон үчүн эне мектеп деп коет, эне бул медресе деп коет. Ватсаптан көп суроо неме сизге келет да, азыр күтүп туруңуз. Аялдар чыгарат да жанагын. Анан ошон үчүн эне оңолсо, коом оңолот, эне оңолсо, эркек оңолот. Биздин кыргыздарда жакшы сөз бар го: эрди эр кылган аял, эрди жер кылган аял деп. Мен ойлойм, ушул тарабынан караганда ушул аялдарга көбүрөөк басым жасатса керек деп ойлойм да. Анан бул бир тарабынан. Экинчи тарабынан, туура, бизде акыркы мезгилдерде эркектерибиз өз милдетин аткара албай калды. Бул коомдо дагы бир өзгөчө бир чоң көйгөй бар. Бизде көпчүлүк учурда милдетти эмес, өзүнүн укугун көп айткандар кездеше баштады да. Туура. Башка элдин маданияты менен же ушундай келди дагы бизге укук: эркектин сенин мындай укугуң бар, аялың мындай кылып бериш керек, аялың тигиндей кылып бериш керек, тигиндей кылып бериш керек. Жалаң эркекке эмне жөнүндө сүйлөйт? Эркектин укугу туурасында сүйлөйт да. Анан аялдарды чакырат дагы, аялдарга дагы сенин укугуң мындай, сенин укугуң тигиндей, сен мындай талап кылсаң болот, тигиндей кылсаң болот. Анан экөө үйгө келип алып, анан экөө тең бири биринин өзүнүн укугун талашып, анан кийин уруш жаңжал, ортодо чыр чатак чыгып атат да. Негизи ислам дининде, биздин кыргыздын каада салтында көбүрөөк укукка эмес, көбүрөөк милдет айтылат да. Эркек мындай болуш керек. Эркек, биз айтпайсыз деп айтасыздар, бирок мен мисалы үчүн жүргөн студенттерге, эркектерге лекция өткөндө, башка жерде айтып эле жүрөбүз: эркек үйдү багыш керек, эркек кийиндириш керек, эркек тарбиясын бериш керек, эркек тамак ашын алып бериш керек. Эркек эч качан мен сени багып атам деп милдет кылбаш керек, анткени анын укугу жок, ал мойнундагы парызы, ал милдети. Сени мен эл сыяктуу багып атам го деп айтканга эркектин, сүйлөгөнгө, антип айтканга укугу жок алчы. Ал каалайсыңбы, каалабайсыңбы, эркексиңби, сен багышың керек болчу. Сен эркексиңби, демек эл ошол талап, заман талап кылгандай кийинишиң керек болчу үй бүлөңдү. Эгер эркексиңби, демек балаңа мыкты тарбия беришиң керек болчу. Эгерде ушул нерселерди бере албаса, демек ал эркектик өз милдетин так аткара албады деген сөз. Бүгүнкү күндө мен моюнга алам, жигиттерибиз, эркектерибиз өз милдетин так аткара албай атат. Бүгүнкү күндө мына жигиттин айткан сөзүндө да жан бар. Эркектерибиз, байка, негизи аял киши аябай сезимтал болот да. Ачуусу келсе дароо, анан кийин сүйүнсө дагы бир нерсесин дароо таасирленип, тез таасирленип турган адамдар да. Ошон үчүн Кудай Таала мисалы үчүн ажырашуудагы укукту эркекке берген да. Эркек бул сабырдуу, акыл калчап, жети өлчөп бир кесе турган адам болсун деп ушу эркекке берген. Эркек анча мынча мен кетишим керек эле, жакпай калдың, сүйбөй калдым, талагыңды бер, жообумду бер десе деле, эркек токтоп, жок, ачуу калтырба. Эркек да, анткени ал сабырдуу, ал Эмоцияга алдырбайт. Аялды түшүнүш керек болчу. А биздин заманда акыркы эркектерибиз, сиз айткандай, моюнга алабыз, кемчилигибиз бар. Эркектер аялдар сымал сезимтал, аялдар сымал баягы өзү сурады эле берип койду, өзү кетем деди, өзү кылам деди деп койгон учурлар кездешет. Эркек ошол үй бүлөсүн баккан, кийиндирген, ичтирген, тамак ашы менен камсыз кылган эркектин мойнунда чоң жоопкерчилик бар. Ошон үчүн Алла Таала Курани Керимде «каввамуна» деп келет да, алар ушул башкаруучу деп келди. Эмнеге? Аларды ушул камсыз кылгандыктан, мойнунда чоң жоопкерчилик болгондуктан ушул сөздөр айтылды.